Мына биринчидегилер канчадан? 2800 сом көтөрүлдү. Кара Суудагы соковыжималкалар булар. 1800 сом, 3800 сом норма. 3800. 1800 сомдон кылып беребиз. Канча бул? 1800 сом. 1800. 3000 сомдон бар. 3000. Мына 5000 сомдон бар, 1800, 4500 сомдон. Мына деле 4500 сом. Ошондо 1800дөн башталып 5000ге чейин. 5000ге чейин экен соковыжималкалар. Булар сабизи бар жокту неме кылса болот экен да, эссе, сок кылып ичсе. Анан азыр эң эле керектүү мясорубкаларды да тарта коеюн. Элге азыр сезон келип атат, мясорубкаларды сурашат. Канчадан мына биринчиси? 6500 сомдон бар, 4000 сом, 5000 сом, 4500 сомдон. 4500 сом. Өзү канча сомдон башталат? Могу деле жакшы. Кайсылар? Мына мясорубка Техномирдики экен. Техномирдики жакшы го буюмдар. Булар канчадан? Муну эле 4500 кылып берет ушундай. 4500ден экен могучу. Эми булар баягы немесине да карайт да, вольтунабы, ошосуна да карап, моторуна карап, ошондой акчасы да. 2400 ватт эже. Ал два в одном мынабу. Два в одном. Ооба, соковыжималкасы деле бар мына. Мынасы эмнеси? Ооба, сок кылып берет ушу. А, сок да кылып берет экен. Ушуну алсаңар болот экен. Мынандай казандары бар экен, пылесос. Бул кайсыл жерде десеңер, Кара Сууда, Омат базар. Мындай контейнер экен. Канчанчы катардын тушунда, Оматта. Азыр мына жолдун боюна киргенде эле бул жакта экен да.